Ассаламу алейкум, урматы телегушлер. Эфирде бағыт программасы. Анын алпарышысы мен Эрнес Қиядов. Саламатсыздар бы. Адегене мүнгі сонсу. Тоолордың куваты, өмірдің бұлағы. Кыргызстандын парламенти менен өкмөт кумтур маселеси боюнча бир мунасага келе алышпай тирешип атат. Атамбаевдин касы Өмүрбек Субаналиев каршылык көрсөтүп кыймылы дегенди түзүп, тетиги түндүк жактагы райондордо түрө кыдырып жүрөт. Ташиев Жапаровдорду парламенттен чыгарып, депутаттыгынан ажыратып койгондон бери алар дагы эл аралап антибийликчил жолугушууларды өткөрүшүүдө. Парламенттин ичинде деле абал жыргатарлык эмес, канчалык жашырышканы менен Текебаев менен Атамбаевдин ортосунда карамышык аралап өткөнү байкалып калды. Кумтур боюнча өкмөттүн келишимин пушка менен атсаңар дагы колдобойбуз деп Текебаевдин бакырганы бул өкмөт тарапка эмес, алыстан туруп алып Атамбаевге кылган каяшасы деп түшүнүү керек. Кыскасы, сыртынан парламенттик деп аталып, бирок иш жүзүндө бийликтин баарын бир колго мыкчып алган ажо Атамбаевдин азыркы абалы кыйла эле кыйын. Кыргыз өкмөтүнүн бетке тутар экономикасынын мактанчу жери эле кумтур экенин, кумтурсуз азыркы өкмөттүн дагы президенттин дагы иши бүтөөрүн дээринде билип эле турган Текебаев жана анын фракциясы өкмөттү отставкага кетириш керек деген опузасынын четин чыгарды. Премьер-министр Жантөрө Сатыбалдаев: парламенттик комиссиядагы, мамлекеттик комиссиядагы оппоненти жок иш деген буга чейин. Азыр кумтур боюнча келишимде ар бир пайыз, ар бир сент үчүн талашып татышып иштеп жатабыз. А өкмөткө ишеним көрсөтөсүңөрбү, жокпу ал силердин конституциялык укугуңар? Конституцияда премьер-министр катары менин дагы өз укугум бар. Ага саясий эркин жетет. Өмүрбек Текебаев, Атамекен фракциясынын жетекчиси: урматтуу депутаттар, бул Жантөрө Сатыбалдаев эртеден бери эле бизди меморандумду кабыл албасаңар колу бутуңарды байлап туруп парламентте таратам, кабыл албаганда кайда барасыңар деп жатат. Сен бизди антип коркутпа, биз баар бир меморандумду кабыл албайбыз. Ар бирибизди бирден пушка менен атсаңар дагы силердин меморандумду колдобойбуз. Конституцияны түзгөн адам катары мен айтсам, өкмөт башчы президент менен сүйлөшүп алганда гана парламентте тарата алат. Анда президент экөөң сүйлөшүп алгансыңбы? Урматтуу депутаттар, премьер-министр менен президент сүйлөшүп алып, бизди таратканча күтүп отурбай, бүгүн эле саат 5ке чейин өкмөттү отставкага кетирбейлиби? Президент Алмазбек Атамбаев: кумтур боюнча келишимди кабыл албасак, айлык акы пенсиялар боюнча көйгөйлөр башталат. Эгер азыр өкмөт сунуш кылган башка варианты болсо, парламент сунуштасын, анда жоопкерчиликти алсын. Жантөрө Сатыбалдаев өзү айтып атпайбы? Фракция лидерлери анда кумтур менен өзүңөр сүйлөшкүлө деп. Эмне үчүн депутаттар өкмөттүн отставкасын талап кылышат? Алар өлкөдө дагы башаламандык, дагы портфель талаш болушун каалашат. Парламенттин ичиндеги оппозиция негизи Ата Журт фракциясы болуш керек эле. Ата Журт буякта калып эле Ата Мекен фракциясынын кумтур маселеси боюнча опурулуп сапырылып атканынын себеби интернет айдыңындагы кээ бир медиа сайттар мародерчылык ишин оңшулукту бүтүрбөй аткан үчүн Ата Мекенчилер президентке карата кабагын түйүп атышат деп жазып чыгышты. Ал эми парламенттин ичиндеги эмес, көчөдөгү оппозициянын башында турган каршылык көрсөтүү кыймылы деген кыймылды түзүп, аны жетектеп жүргөн Өмүрбек Субаналиевдин таластагы жолугушууларын өкмөт акырынан жемжеген маалымат каражаттары сөгүп сагып, болушунча боктоп жатып калышты. Бир кезде эл арасында Катани деп аталган Өмүрбек Субаналиевди Атамбаев ал Катани эмес Котони деп кордо деле. Эми бул тапта Катанинин погондош жакыны Феликс Кулов Атамбаев менен Субаналиевди жараштырам деген аракетине карабай, Субаналиев президентке бирди көрсөтөм деп быдырынып жүрөт. Арнамыз фракциясынын лидери Феликс Кулов: мен Атамбаев менен Субаналиев экөөнө тең эркекче чечишип алып, бир сүйлөшүп албайсыңарбы деп айттым. Башында мен бул сунушту президентке айттым эле, ал макул болуп сүйлөшүүгө убадасын берген болчу. Анан колу тийбей калды окшойт. Анан эки ирет Субаналиевке айтсам, ал каршы болуп койду. Ал экөөнүн жеке эле бири бирин түшүнүшө албаган маселелери бар. Ар биринин өзүнүкү туура деген амбициялары дагы бар. Мен аларды жараштырууга аракет кылдым, бирок натыйжа болбоду. Бир эле короодогу 200-300 саясатчы Акаев, Бакеев, Отунбаева, Атамбаев доорунан бери карай мышык чычкан оюнунан бетер бирин бири ак үйдөн кубалап чыгып, бирде бирөө бийликти ээлеп, анан беркиси оппозиция болуп кайра ак үйдү ээлеп алып, мурдагылар бийликтен түшүп, айтор саясий мультфильм уланып эле келатат. Байкап атсаңыздар керек, саясатта мурункудай Акаевге, Бакиевке шылтамай өнөрлөр модадан калып баратат. Анткени ал кишилер бийликти колдон жылдыруп, азыркылар толук бийликти колго алганына мына 3 жылдан ашып баратат. Кыйратса бирдемени кыйрата алар, жыргатса бирдемени жыргата алар же
жок дегенде элдин көзүнө үмүт байлатууга жетерлик убакыт, мына ушул 3 жылдан ашык убакыт. Бирок болбой эле саясат сахнасындагы эркек саясатчылардын шоусу бүтө элек. Аркы жеке дагы берки жеке дагы кошулбаган, бирок аркы берки жектегилердин мурдагы кийинки сырларын жакшы билген бир аял бар. Чолпон Жакупова деген. Ошо инсан тээ жай айында өткөн жолугушуу диалогдордун биринде кыргыз саясатынын, кыргыз саясатчыларынын натурасын таптагы айтып, кыргыз саясатында эркек жок, бир-бирин сатат, кичине акча берип койсо позициясын дароо өзгөртүшөт, колуңардан бок келбейт деп жан күйгүдө чындыкты айткан болчу. Ошондон бир үрүндү. Бирикпейсиңер жигитти. Бириксеңер да бир-бириңерди эртең сап кетесиңер. Вот. Диагноз вот такой. Поэтому нас до конца, до следующих выборов, они нас будут иметь как хотят. Люди делают со страной что угодно, и мы вынуждены будем их терпеть до тех пор, пока у кыргызских жигитов не появится просто простое чувство намыс. Намыс ойлон боюнча эчтеке болбойт. Азыр биз 10 эмес 5 кыргыздын жигитин талабай атабыз. 5 кыргыздын жигитин аттуашын кто-нибудь сейчас может назвать их имена? Которые не будете грызться, друг друга продавать и которые берегесиңер. Берегесиңер да. Берегесиңер. Берегесиңер да, эртең ак үйгө, бөк үйгө барып сатылып кетесиңер. Вот проблема в этом. Кумтур маселеси алдыркы кыргыз саясатында тек гана бир себеп. Маселенин баары ошол саясатчылардын абийиринде болуп атат. Баары элди айтышат. Элге күйүшөт, эл деп сүйлөшөт. Президент дагы, парламент дагы, өкмөт дагы, парламенттин ичиндеги, анан сырттагы оппозиция дагы. Ушулардын баары эл деп сүйлөшөт. Бирок нацист деген баленин араны ачылганда айрыкча кумтөрдүн миллиондору астыларына тартылчу болсо, нацистти тандашабы же элди тандашабы ушул жагына негедир ишенич азыраак болууда. Кытайда жакында эле бир жогорку кызматташ деген чиновник $250,000 сарптап уулун үйлөп 3 күн той берген экен. Ал суроо сопкусуз эле жумушунан айдалып коррупцияга каршы күрөшүү мамлекеттик компаниясынын курмандыгы болуптур. Эл кыбырап жашоосун өткөрүп атса, тиги чиновник кайсы мээнети менен кайсы иши үчүн анчалык той өткөрөт деген кине менен эле кызматынан ыргыптыр. Ошону бир ойлойсуң дагы, анан биздин ак үй көк үйдөгү бийлик оппозициядагы мүлкү жөнүндө декларация толтуруп, натыйжада бир байкуш болуп чыга келген атка минерлерибиздин эл, эл жана эл деп сайрагандарын бир ойлойсуң. Саламатта калыңыздар. Адыгине мөңгү суусу, тоолордун кубаты, өмүрдүн булагы.